2022 жылдын 1-декабрында Кыргызстанда мөмө өндүрүүчүлөрдүн ассоциациясынын жаңы доору башталды. Бул күн тарыхта кыргыз мөмөсүнүн жаңы жолун ачып, тармактуу өнүктүрүүдө негизги кадамдарды таштаган маанилүү учур болду. Ассоциациянын ишмердүүлүгү жогорку темпте өнүгүп, алдыга койгон максаттарын ишке ашырууда жакшы жыйынтыктарга жетишүүдө. Мөмө ассоциациянын негизги максаты мөмө тармагын өнүктүрүү, жаңы технологияларды тартуу, дыйкандарга туура жол көрсөтүү жана агрономдук билимди жогорулатуу. Кыргызстанды мөмөлөрүн брендтик продуктка айлантуу, 2030 жылга чейин экспорттук сумманы $1 миллиард жеткирүү. Ассоциация өзүнүн алгачкы кадамдарын эл аралык жана айыл чарба тармагында иши алып барган уюмдар менен жолугушуу аркылуу баштап, бүгүнкү күндө ошол уюмдар менен тыгыз кызматташып келет. 2023 жылдын 23 февралында Бишкек шаарында ассоциациянын алгачкы республикалык форуму уюштурулуп, дыйкан ишкерлерге ассоциация тууралуу маалыматтар жеткирилди. Ал ортодо 8-10 февраль күнү Германиянын Берлин шаарындагы эл аралык фрутлогистика көргөзмөсүнө катышты. Бул көргөзмөгө биринчи жолу көрүүчү катары катышсак, кийинки сапарыбыз ассоциациябыз үчүн ийгиликтүү болду. 2024 жылдын 7-9 февралында Биола ишканасы менен меморандумга кол коюлду. Ал келишимдин негизинде кургатылган кулпунай май айында Гамбург шаарына жеткирилип, сатуу ийгиликтүү башталды. Америка, Польша, Италия, Түркия сыяктуу дүйнөдөгү белгилүү агроөнөр жай өлкөлөрүнүн питомниктерине, лабораторияларына, өндүрүүчү жана кайра иштетүүчү ири компанияларына уюштурулган иш сапарлар болуп өттү. Алардан өндүрүү, сатуу тармагында мол тажрыйба алдык. Мындан тышкары Кыргыз Республикасынын соода өнөр жай палатасына мүчө болуп катталып, италиялык агроөнөр жай тармагында таанымал Чермак консорциум менен келишимге кол коюлду. 2023 жылдын 15 апрелинде 700 адамга чакталган эл аралык форум уюштурулуп, ассоциациянын мүчөлөрү жана дыйкандар стратегиялык план менен таанышып, Италиядан жана Казакстандан келген спикерлердин презентацияларына күбө болушту. Ошондой эле борборубуз Бишкек шаарынын Алатоо аянтында 2 жолу Мөмө фест аталышындагы фестивалды өткөрүп, шаар тургундары даамдуу кулпунай менен башка түрдүү даамдардан рахат алып, концерттик программаны көрүп, оюн зоокторго шыктануу менен катышты. Ассоциациянын ишмердүүлүгү ар тараптан өнүгүп, дүйнөлүк агроөнөр жай тармагында жаңы мүмкүнчүлүктөрдү түзүүдө. Италия жана Түркиянын көчөтканаларына мүчөлөр менен уюштурган бизнес турлар биздин дыйкандарга күчтүү тажрыйба, көчөттөрдүн сапатын жана Кыргызстандын климаттык шарттарына ылайыктуусун тандоону максат кылып, алардын баасын оптимизациялап, Кыргызстанга жеткирүү мүмкүнчүлүктөрүн талкууладык. Натыйжада дыйкандар фрига көчөттөрүн 40-60 сомдон сатып алып жүргөн болсо, сүйлөшүүдөн кийин 22-25 сомго гана ала башташты. Global Gap жана ХАСП стандарттарына ылайык мүчөлөрүбүзгө окутуулар жана семинарлар уюштурулду. Мөмө тармагын эл аралык деңгээлде таанытуу боюнча дагы бир маанилүү кадам Дубайдагы форумга катышуу. Кыргызстанда өскөн мөмөлөрдү жана кайра иштетилген продукцияларды дүйнөгө таанытып, эл аралык соода өнөр жай палатасына мүчө болууга жетиштик. Бул форумдун алкагында ассоциациянын мүчөлөрү эл аралык байланыштарды түзүп, бизнес мүмкүнчүлүктөрүн кеңейте алды. Түркияга иш сапары уюштурулуп, Стамбул жана Анталия шаарларында мөмө тоңдургучтар, акылдуу кайра иштетүүчү жабдуулар жана заманбап айыл чарба техникасын көрдүк. Мындан тышкары айыл чарба азыктарын жана техникага байланыштуу көрүнүктүү көргөзмөгө катышып, кулпунайларын таанып, алардын өстүрүү технологиялары менен тааныша алдык. Экспорттоочулардын көйгөйлөрүн чечүү максатында Кыргызстан менен Казакстандын чек арадагы өткөрүү пункттарында баажы кызматтары менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп, мурдагы тоскоолдуктар жеңилдетилип, экспорттоо процесси оңойлотулду. Дыйкандардын каржы көйгөйлөрүн чечүү үчүн ата мекендик алдыңкы банктар менен келишимдер түзүлүп, мүчөлөрүбүзгө жеңилдетилген каржы мүмкүнчүлүктөрү сунушталды. Жерлерибиздин сапатын жакшыртуу максатында жеке ишкерлердин колдоосу менен фацелия жана кычы өрөөндөрү 100 гектардан ашык жерге бекер таркатылды. Алардын көмөгү менен жерлерибиздин структурасы жакшыртылып баштады. Кыргызстанды кыдырып агрономдук билим берүү жана мөмө өстүрүү боюнча кеңештерди берүү багытында ассоциация активдүү иш алып барууда. Ар бир аймакта дыйкандарга мөмөнүн туура түрүн отургузуу боюнча кеңештер берилүүдө жана жергиликтүү элге агрономиялык билим берүү мезгил-мезгили менен уюштурулуп турат. B5+1 форумуна катышуу аркылуу ассоциация Кыргызстандын мөмө тармагындагы мүмкүнчүлүктөрдү дүйнөгө таанытып, Борбордук Азия өлкөлөрүн биригүүгө чакырды. Сайп уюму уюштурган бул форумда мөмө тармагынын келечеги жана мүмкүнчүлүктөрү тууралуу маалымат берилди. Кыргызстандагы дыйкандардын агрономдук билимин жогорулатуу максатында Америкадан Мигель Эрмес аттуу агроном селекционерди чакырып, дыйкандар менен жеринде жолугушуулар жана семинарлар уюштурулду. Мигель Эрмес 40 жылдык тажрыйбага ээ болгон агроном болуп, ал Кыргызстан, Казакстан жана Өзбекстандагы
дыйкандар менен жолугушуп, тажрыйбасы менен бөлүштү. Агро мектеп долбоору бул тармактын өнүгүшү үчүн жаңы кадам. ММО ассоциациянын демилгеси менен өлкөнүн ар бир аймагынан дыйкандарды тандоо жана аларга агрономиялык билим берүү максатында долбоор башталды. Агро мектептин концепциясына ылайык ар бир аймактан 1-ден 3кө чейин дыйкандар тандалып, алар ар бир окууга бекер катышып, дүйнөнүн алдыңкы агрономдорунун билимине ээ боло баштады. Агро мектеп долбоорунун алкагында алгачкы сабактар сентябрь айында өтүп, анда Россия жана Казакстандан келген агрономдор өздөрүнүн жылдык тажрыйбаларын бөлүшүп, теориялык жана практикалык сабактар өткөрүлдү. Ал эми экинчи окутууга Калифорния штатынан келген 6 агроном катышып, мөмө өстүрүү тармагында ооруларды алдын алуу, зыянкечтерге каршы күрөшүү жана сатуу багытында маалымат беришти. Агро мектептин экинчи сабагы Бишкек жана Ош шаарларында өтүп, дыйкандар активдүү катышып, Кыргызстандын мөмө өстүрүлгөн аймактарын кыдырып, агрономиялык билимди жогорулатуу боюнча дагы көп иштер жасалды. Тажрыйба алмашуу жана келечектеги багыттарды көрүү үчүн ассоциация тарабынан дыйкандар жана ишкерлер үчүн Калифорния штатына 2 жумалык иш сапары уюштурулуп, ал жерде катышуучулар жаңы агротехнологияларды жана өнөр жайынын алдында турган мүмкүнчүлүктөрдү өз көздөрү менен көрүштү. Иш сапарыбыздын алкагында Калифорниядагы агротехникалык жетишкендиктер менен таанышып, көптөгөн жаңы мүмкүнчүлүктөрдү ачууга жетиштик. Кал Поли университети жана анын лабораторияларынын заманбап жабдыктары, зыянкечтерди аныктоо технологиялары, Кулпунай тармагындагы маанилүү долбоорлор жана тарыхы, ошондой эле Дэвис университети жана анын Кулпунай көчөттөрүн ойлоп тапкан окумуштуулары менен жолугуп, терең маалыматка ээ болдук. Driscoll's ишканасынын $1 миллиард кирешеге жетишкен системасы жана Lassen Canyon көчөтканасынын Кулпунай көчөттөрүн жасоодо аткарган дыкат эрежелерине күбө болдук. Калифорниядагы инновацияларды өз көзүбүз менен көрүү бизге Кулпунай, малина, ежевика сыяктуу мөмөлөрдү эң акыркы технологиялар менен өстүрүү жолдорун түшүнүүгө чоң мүмкүнчүлүк берди. 100-200 гектарга жакын аянттарда дыйкандар өз көзү менен эбегейсиз түшүмдүккө жеткен технологияларды баамдай алды. Иш сапарыбыздын алкагында Дэвис университетинин окумуштууларынын эмгеги менен 2019-жылы чыгарылган 5 Кулпунай көчөтүн Кыргызстанда өстүрүү укугун алуу боюнча келишимге кол койдук. Бул окуя Кыргызстанда гана эмес, Борбордук Азияда биринчи ирет катталып, жаңы тарыхка жол ачылды. ММО ассоциациясы Кыргызстандын аймагында гана эмес, Борбордук Азия өлкөлөрүндө ынтымакты бекемдеп, масштабтуу иш алып барууга даяр экендигин көрсөттү. Бул максатта Казакстандын Атамекен улуттук ишкерлер палатасы менен жолугушуп, мөмө өстүрүү тармагында жаңы кадамдарды бирге ишке ашырууну пландадык. Кийин Бишкек шаарында Борбордук Азия ММО ассоциациясы түзүлүп, Кыргызстан менен Казакстандын өкүлдөрү катышып, биргеликте жаңы технологияларды жана рынокторду ачуу боюнча иш жүргүзүү максатын коюп, келишимге кол коюлду. Азия кызматташтык уюму же АФКО менен ММО ассоциациясынын ортосунда Кыргызстанды жашылдандыруу, кычкылтек өндүрүүчү булактарды отургузуу боюнча келишимге кол коюлду. 2025-жылдан тарта бул багытта активдүү иш жүргүзүү макулдашылды. Айыл чарба министрлиги менен биргеликте Кыргызстанга кирген көчөттөргө кошумча нарк салыгын алуу боюнча сүйлөшүүлөр ийгиликтүү жүрүп, ар бир көчөткө төлөнгөн 2 сомдук акы жокко чыгарылды. ММО ассоциациясы ар дайым дыйкандардын кызыкчылыгын биринчи орунга коюп, тармактын өнүгүшү үчүн бар күчүн жумшайт. Агрономдорду даярдоо, сапаттуу мөмө чыгаруу, жерди иштетүүнү үйрөнүү, лабораторияларды түзүү, экспорттук базарларды ачуу тармактарында активдүү ишти улантып келе жатат. 2030-жылы ийгилик жаратуу үчүн көп жумуштар жасалышы керек. Ал үчүн өлкө тараптан, биз менен тыгыз иштешкен уюмдардан жана сиздин колдооңуз, ишеничиңиз маанилүү. Жаңы жеңиштерди бирге багындырабыз.